Ак Дала районунан келген Айназик Чолпонбек кызы Ак Кеме повестиндеги Сейит Акматтын аялы Бекейдин образын чагылдырат. Буга чейин ал чыгарманы жөн гана окуп тим болсо, бул жолу повесттеги кайгылуу окуялардан реалдуу жашоону көрүп жана түшүнгөнүн айтат. Биздин аткара турган чыгармабыз бул Ак Кеме повести Чыңгыз Айтматовдун. Муну тандап алганыбыздын себеби мындай алганда трагедиялуу көп проблемалар ачылат. Жана биз деген жеңебиз деген ойдо келдик. Ак Даладан 15 айылдын ичинен сурулуп биринчи болуп чыктык. Буйурса жеңебиз деген ишенчтебиз. Сынакка Нарын районунун Ак Дала, Атбашы жана Нарын шаарынын окуучулары катышкан. Буга чейин сынак ар бир райондордо өткөрүлүп келсе, бул жолу облустук деңгээлде уюштурулуп, актёрлук чеберчилиги мыкты делген окуучулар өз өнөрлөрүн тартуулашты. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги тарабынан атайын буйрукка ылайык Чыңгыз Айтматов балдар дүйнөсүндө аттуу облустук театралдык сынагы өткөрүлүп атат. Өсүп келе жаткан жаш муундардын чыгармачылык тарабынан өсүп өнүктүрүп жана өстүрүп болуп келет. Чыгармаларынын образдарына кирип жана өздөрүн ушу тарбиялап атат да. Өспүрүмдөрдүн театралдык жамааты катышкан бул сынакта мыкты аткаруучу, мыкты спектакль, мыкты режиссер делген номинацияларда каралган. Туура чечим чыгарып, профессионалдуу көз карашта баалаш үчүн атайын облустук театрдын актёрлору калыс катары чакырылган. Биздерден эми образдарды кандай тандайбыз? Образдарды албетте ар бир окуучунун актёрский шыгына карайбыз, мастерствосуна карайбыз. Үнүн жакшы чыгарып, мындай жакшы бергендерине карайбыз, образдарына карайбыз. Анан ошол ролду жеткиликтүү ачып бергенде карайбыз. Албетте эми профессионалдуу деңгээлде карабайбыз. Булар эми албетте окуучуларда. Бирок эми ошолордун арасында дагы баягы өздөрүнүн баягы туубаса ичинде жан дүйнөсүндө баягы талант бар да. Балким ушул жерден ачылып, ойгонуп актёрлукка болгон кызыгуу ойгонуп, балким ушундан ойноп чыгып келечекте дагы чоң чыгаан актёр, актриса болуп кетиши мүмкүн да. Сынактын жыйынтыгында Ак Дала районунун окуучулары биринчи орун, Нарын шаары экинчи орун, Өрнөк айылдык балдардын чыгармачылык борбору үчүнчү орунду багындырды. Баш байгени алган чыгармачыл топ 27-28 ноябрда өтө турган республикалык кароо сынакка жолдом алды. Алина Асанкулова, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.